Бүгүн дагы бир чоң кыргыз жылкыны тартып көрсөтүп атабыз. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ынтымак айылынан ушул көк атты тартып, маалыматын берели. Жаккан болсо чалыңыздар, жашат дейт. Өзү дагы жанагы Ысык Көлдөн келген экен, мунун башы. Өзүбүздүн кыргыз жылкылардан экен. Породалар. Бою жетпей мынага тартып неткен. Байкасаңыздар, маалыматын айтайын, бирок аябай чоң экен. Сурап берейин, канча дейт, кандай дейт, өнөрү кандай, бою кандай, теги кандай, баардык маалыматтарды сиздерге тактап алып берген аракет кылайын. Жаккан болсо чалыңыздар, номурду калтырып коем. Чылбырың алып ал. Чылбырды ал. Болду. А? Бери кайтара берем. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Бүгүн көк атты чыгарып атабыз. Маалыматын берели. Маалыматы бул жазда үйргө койгон ат өлүп калып, ордуна алып келгенбиз көлдөн. Ысык Көлдөн. Көлдөн. А, Жашы 3 жашар жазга. Азыр эки асыйбы? Да? Аха. Былтыр келди. Былтыр келген. Айгырда жүрдү. Айгырда жүрдү, улагы бир эки жолу салынган. Дагы тарбиялап чаба алса болот. А. Салып көрсө деле болот. Эми көлдө аламан улак жок да биздикинде, э? Бул жакта айгырдан кийин бир эки салдыңар. Айгырдан бир эки салынып турду ушу атам менин эле. А. Бою канча чыгат мунун? Бою тартпадык, бирок 1,70 бар да. Жакшы экен. Ден соолугу жакшыбы? Солугу, жеп ичиши жакшы. Аха. Күлүктүгү кандай? Жакшы чуркайт. Чуркайбы? Улага тапканбыз. А. Тарбия керек экен да жакшылап, а? Эгер үргөтүп ортого коюп алсаң барбы мына чоңдугуну. Көлдүн, Ысык Көлдүн өзүбүздүн жанагы кыргыз жылкылар. Баш тумшук, башын кыймыл аракетин байкаңыздар. Азыр дагы бунун баасын сурайын. Баардык маалыматтарын айтайлы дейли. Жаккан болсо номурду калтырайлы. Болду, эми жак кое турасың, мен жакындан тартайын. Ысык Көлдү. Тазабы? Маңдайы, төшү, туяктары, арт жактары. Бирок бойлуу экени. Курсак башы. Жесе керек а була? Жеп ичиши жакшы, өтө жакшы. Соору жакшы экен. Оозун ачтырбайт окшойт, а? Жөн тур, Ысык Көл. Жөн тур, Ысык Көл. Азуулары. Түш билем дегендерге мынакей. Так. Болду. Мына жака дагы бир артына көрсөтүп койгон түз чаткан. Ошондой түз айдары. Болду, кайта бер, мына чатка. Кайта беребиз. Газы кандай, газы? Кагып айдачы. Башын алгандарын, э? Болду, болду. Бурулгандары жакшыбы? Болду, жарайт. Жарайт. Нары бери буруп кагып көрсөтүп койсун ат да. Тездигин, бурулгандарын, э? Аха. Чылбырыңды ал. Кайман атың Ысык Көл коюп коюш керек экен да, же деңиз көк. Болду. Аттын баасы канча? Аттын баасы 600. 600. Номурду айталы. +996 774 774 14 14 40 40 04. 04. WhatsApp прямой барбы? Прямой. Туура айттыкпы? Башынан айтып коелу эле. 774 14 40 04. Болду. Ат Ынтымакта экен, а? Жакшы экен. У5 экен. Ысык Көл тараптан көрүп аткандар болсо, Ысык Көлдө У5 деген колхоздун аты дедиңби дедің? Илгерки колхоздун сарайлары дедиңби? Ошондой экен. Ушул ат болду, туугандар, бүгүн. Жаккан болсо мына номурларды калтырдык, чалыңыздар. Чоң ат издегендерге ушул видеону таратып өтсөңүздөр болот. Болду, жарайт.